Аманчылык. Достук командасына күйөрмандык кылып атайын Оштон бери келдиңиз окшойт. Ооба. Айтсаңыз, оюндун жүрүшү кандай болду? Чарчаган жоксуздарбы? Кандай келип алдыңыздар Талас жергесине? Жакшы эле келдик. Оюн өтө сонун болду. Эми эки команда бирдей эле, аттары дагы, балдары дагы бирдей. Эми Таласка буйрук экен, Талас утуп кетти. Кошумча убакытта гана утту, э? Ага Талас чейин экен. Деңгээли бирдей болуп. Деңгээли бирдей, эки команда бирдей. Эми бул Кыргызстанда эки команда лидер да. Эми эки команда жок болсо, оюн болбой калат, токтоп калат го дейм. Оюн кызыксыз болуп калат. Ооба, карай, достук менен ынтымак ойнойт деген. Каяктан элдер келди, бир элдер батпай калдыбы. Ошо Таласка буйрук экен, Талас утуп кетти. Таластар командасына ийгилик. Баягы Достук командасынын ошол курамына, аттарына кандай баа бересиз? Аттарына мына жакшы эле го, аттары жакшы эле, просто эми Манаска кичине ат келбей калды. Ошо Манаска эмне жакшы ат таап берише албай атат? Болбосо Манас мына мыкты оюнчу, Кыргызстандагы алдыңкы. Жакшы ат чыкпай атабы? Жок, аттар көп, эми ат келишпей атат да. Кудай кааласа, кийинки оюнга Манаска жакшы ат табабыз. Кудай буюрса. Кудай кааласа. Өз уулдарыңыз менен, бир туугандарыңыз менен келген экенсиз. Көкбөрүн ар дайым калтырбай келип жүрөсүз, көрүп жүрөсүз, э? Ооба да, бул достук. Өзүм ойногон командага баардыгы өзүмдүн, мындай айтсам, бүт өзүмдүн укаларым. Негизи эле Ниязовдор ынтымактуусуздар, ынтымагыңыздар арта берсин. Бул жакта Илгиз мырзаны да көрүп атам. Кандайсыңар, Илгиз, жакшысыңарбы? Саламатсыздар, жакшы, кандайсыздар Бир өзүңүздөр? убакытта Жалал Абад командасындагы, мынакей, Жалал Абадтын президенти да болуп жүргөнсүз көкбөрү федерациясында. Оюн кандай болду, Илгиз мырза, айтып бересизби? Оюн өтө жогорку деңгээлде болду. Биринчиден, ушу жеңген команданын жеңиши менен куттуктайбыз. Эки команда, эми бул көк бөрүнүн көркү десек болот. Бул командалар жок, көк бөрүнүн негизги кызыгы да жок. Аябай сонун оюн болду. Достуктун болельщиктери да довольный, счет да аябай сонун болуп бүттү. Ошол. Баягы Достук командасынан, ушу Талас жергесинен да көрөрмандары көп экен да. Негизи эле Жети Дубандан көрөрмандар көп. Сиздер дагы мына Бишкектен бери келип атасыздар. Достук командасына, негизи Достук командасы өзү ошо көпчүлүк областтан топтолгонуна байланыштуу көрөрмандар дагы көп. Анын себеби баягы негизи эми баягы эмени да айта кетсек болот да: Талас эли ушундай эме, бирдиктүү эл, ынтымактуу эл. Көрдүк көк бөрүнү кандай аябай сонун өткөрдү. Биз башында бир аз чочулап коркконбуз, бирок Талас элине аябай чоң рахмат. Канча жылдан бери көк бөрү өнүгүп, Таласта ушундай пикке чыкканын ушул жерден билсек болот да. Достук жеңилсе дагы, Достукка болеть этип, «Достук» дешип кыйкырып атат. Талас элине биринчиден чоң рахмат. Аман болгула, бар болгула. Рахмат сиздерге, ак жол. Рахмат. Анан Рамзан, кандайсың? Жакшы да. Ден соолугуң жакшыбы? Кандай келип алдың? Сонун. Таласка канчанчы жолу келип атасың? Биринчи жол. Биринчи жолу. Кандай экен? Сонун. Сонунбу? Сен дагы Достуктун көрөрманысың да. Достук утулуп калып, мындай капаланып кетип аткан жоксуңбу? Жок, эми болду да. Манастын баласы. Нормально эле? Манастын баласы турбайбы. Кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы. Атаңдын ойногонун көрдүңбү? Кандай ойноду атаң? Сон. Сонун, э? Жерден сонун эңип кетип атты, э? Болгону эле коргоп бере албай коюп аттыбы. Кыяз байкең, урушасыңбы, эмне коргоп бере албай койдуңуз деп, атам алганда деп. Атаң негизи кандай ойнойт? Жакшы эле, сон. Сонун ойнойт, э? Сен дагы чоңойгондо ким болосуң? Улакчы болом. Улакчы болосуңбу? Аман бол, э? Макул, жакшы, жеткиле.